Обода Лондон BBC саламатсыздар ба. Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып Эрмек Максутова. Оппозиция Венесуэланын көчөлөрүндө нааразылык акцияларын өткөрүп жаткан чакта президент Мадуро BBC менен маегинде өлкөдө гуманитардык кризис жок деп айтты. Өткөн кылымдын 80-чи жылдарындагы афган согушу учурунда дайынсыз кеткен кыргыз жоокердин кабары чыгууда. Адамзаттын жашоосун жеңилдетүүчү жабдыктар тескерисинче бизди коркунучка алып келиши мүмкүнбү? Венесуэла. Оппозиция лидери Хуан Гуайдо өлкөнүн баш каласы Каракаста миңдеген элдин алдына чыгып жасаган кайрылуусунда президент Николас Мадуронун каршылыгына карабай өлкөгө гуманитардык жардам киргизелерин убада кылды. BBC менен маегинде Николас Мадуро АКШ гум жардам берүү өлкөнүн ички иштерине кийлигишип жатат деп айыптап, ага жол бербесин айтты. Бир нече өлкөлөр тараптан интерим президент катары кабыл алынган Гуайдо мырза гум жардам алып кирүүнүн башка жолдору караштырылып жатканын айтты. BBC'ге берген интервьюсунда Николас Мадуро Венесуэлада гуманитардык кризис жоктугун белгилеп Дональд Трампты сындады. Ошондой эле АКШнын президентин ашынган оңчул деп айыптап, Венесуэлага өз көйгөйлөрүн өзү чечүүгө тоскоолдук жаратып жатат деп айтты. Николас Мадуро эл аралык кабарчыбыз Орла Гуэрин менен маектешти. Mire, es una guerra. Орла, угуп турчу. Бул согуш. Сени Кудай сактаса экен. Бул Америка империясынын саясий согушу. Бүгүнкү Американы ашынган оңчулдар башкарат. Ак үйдү Ку-клукс клан башкарат. Эми алар Венесуэланы басып алууну көздөдү. Сиз чынында эле Американы Ку-клукс клан башкарат деп ойлойсузбу? Ку-клукс кландын өздөрүн суперраса деп атаган бөлүгү АКШ'ны көзөмөлдөйт деп ишенем. Ал экстремисттерден турган топ. Сиз президент Дональд Трампты ак расасын даңазалайт деп айтып жатасызбы? Ооба. Ал ачык эле ошондой. Ал АКШ'да, Европада жана Латын Америкада фашисттик, неонацисттик жана неофашисттик жылыштарды ачык эле үгүттөйт. Бул экстремисттик көз караштагылар бүткүл дүйнөнү чек көрөт. Алар бизди чек көрөт. Бизди басынтат. Анткени өздөрүнүн гана Американын гана кызыкчылыгын билет. Венесуэла үчүн кармаш, айтып коеюн, бул өлкөнүн сыртын да камтыйт. Мен дүйнө жүзүндөгү адамдарды ойгонгула, көзүңөрдү ачкыла жана тынч жаткан өлкөгө карата агрессия болуп жатканын көргүлө деп чакырмакмын. Анткени Венесуэла туш келген көйгөйлөр дүйнөдөгү көптөгөн өлкөлөрдө бар. Эгер чындыгында Венесуэлага жардам бергиңер келсе, анда тынчтыкты колдогула, басып кирүүгө жол бербегиле. Кошмо Штаттарга айткыла, Венесуэладан колун тартсын, Венесуэланын өз көйгөйлөрүн диалог аркылуу чечүү аракеттерин колдогула. Президент Николас Мадуронун Венесуэладагы соңку абал тууралуу BBC'ге берген кеңири маеги жана башка орчундук кабарларды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуңуз. Ал үчүн бизди bbc.com/kyrgyz деп издеңиз. Орусияда тыюу салынган топтор менен байланышы бар делген негизде камакка алынган аялдын кое берилишин талап кылып нааразылык акциялары жүрүп өттү. Анастасия Шевченко саясий протесттерге жана дебаттарга катышканы үчүн 6 жылга абакка кесилиши мүмкүн. Анастасиянын кызы үй камагында жатып каза болгондон бери бул окуя элдин жана адам укуктары боюнча уюмдардын ачуусун келтирди. Анастасия Шевченко соттук угууларга баруу үчүн гана көчөгө чыга алат. Анда да полициянын коштоосу менен жүрөт. Саясий активист 6 жылга абакка кесилиши ыктымал. Сот Анастасияны үй камакта кармоо боюнча өкүм чыгарган. Эми ал соттун чечиминин үстүнөн даттанууда. Адам укуктарын коргогон уюмдар болсо, активистке каршы соттук иштерди башынан эле кескин сынга алып келген. 2 апта мурун Анастасиянын кызы ооруп калып, активист оор абалдагы кызын бир топ кыйынчылыктардан кийин гана көрүүгө уруксат алды. Анастасиянын кызы бейтапканада көз жумду. Прокурор мырзаны үй бүлөмө каршы мыйзамсыз чараларды колдонбоого чакырат элем. Кызым менен жолугуп, коштошуп алсам болмок. Мен бир күн эрте ооруканага жетсем, кызым менен коштошууга мүмкүнчүлүк болмок.
Активисттин окуясы орусиялык аялдардын кыжырына тийди. Алар акциясын ачууланган энелердин маршы деп аташты. Демонстрацияга чыккандардын көбү плакаттардын ордуна балдарынын оюнчугун кармап чыгышкан. Полиция акцияны токтотууга аракеттенген жок. Анастасиянын уулу Миша энесин кармап кеткенде үйдө болчу. Мишанын чоң апасы полиция небересинин китептеринен бери текшергенин айтат. Анастасия Шевченко Британияда жайгашкан оппозициялык топко байланышы бар деп айыпталууда. Бул топко Орусия бийлиги тыюу салган. Олуттуу айып тагып жатышат. Өлкөнүн конституциясына шек келтирген деп жатышат. Кантип демонстрацияларда сүйлөп, семинарларды өткөргөн үчүнбү? Ал 3 баланын энеси, эч кимди өлтүргөн эмес, тоногон эмес. Сот Анастасиянын арызын кабыл алган жок. Ал коомго коркунучтуу адам экени кайрадан айтылды. Сот чечимин окугандан кийин залдагылар уят деп кыйкырышты. Орусияда бийликке каршы пикир билдирүүнүн кесепети оор. Анастасия болсо, сот өкүм чыгаргыча үй камагында, полициянын көзөмөл алдында кала бермекчи. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Тайландта шайлоо комитети королдук үй-бүлөнүн мүчөсүн премьер-министрликке койгон партия таркатылсын деп сунуштады. Король каршылыгын көрсөткөн соң Убалрат Канайым өз талапкерлигин тизмеден алды. Канайым премьер-министрликке талапкерлигин койгону көйгөй жаратканы аны капалантып койду деп билдирди. Австралия башпанек сурагандардын саны өсүп жатканына байланыштуу Крисмас аралындагы камак борборлорду кайра ишке киргизгени жатат. Парламент өкмөттүн каршылыгына карабай, доктурлар Науру жана Манус аралындагы качкындарды Австралияга дарыланууга жөнөтүүгө жолдомо берүү укугун алсын деп добуш берген. Ушундан кийин премьер-министр борборлорду ачууну жарсалды. Скотт Моррисон бул жобо чек ара коопсуздугуна шек келтирет деп айтты. Өткөн кылымдын 80-жылдарындагы афган согушу учурунда дайынсыз кеткен кыргыз жоокердин кабары чыгууда. Жакын тургундары анын Афганистандагы Гур провинциясында жашап жүргөнү тууралуу маалымат кылышкан. Тургундары Кыргызстандын расмий органдары аркылуу Афганистан бийлигине кайрылууга аракет кылып жатышат. И вот этот Кочкор Оразили наш родственник. 1983-жылы Афганистанда туткунга түшүп, дайынсыз кеткен советтик жоокер Оразалы Кочкоровго куралдаштары байланышууга аракет кылып жатышат. Кыргызстандагы ооган ардагерлеринин кеңешине Кочкоровдун жакындары жардам сурап кайрылган. Биринчи жолу байланышуу аракети оң натыйжа берген жок. Болбой калды, ал башка эле бир орус алып сүйлөп атат го. Анан кечинде иштен кийин чалгыла деди, значит, ошондо да сүйлөшүп калышы мүмкүн. Неме болсо жалы жерде жанында адамдар болсо атайын жетишпедиби? Училищеде окуп аткан мезгилинде анда Орозалы Кочкоров Жалал абадтын Нокен районундагы сакалды айылынан 11 туугандын 7-си. Ал 18 жашында 1981-жылы советтик армиянын катарында Афганистанда кызмат кылып жүрүп, 2 жылдан соң туткунга түшүп калган. Бир туугандары анын тирүү экенин орус телеканалындагы берүүдөн улам билишкен. Мына мына үйгө кайтабыз деп атканда эки бала колго түшүп калыптыр. Ошо полктон эмеден чыккан боюнча Орозалынын панамасы менен баягы белине такчу ремени кан болуп ошону алып келиптир деп ошону алып келгенбизге балдар. Анан аны ошо үй бүлөсүнө жөнөткөнбүз ошол панамасы менен эмес. Ошол кездеги биздин командирлер тарабынан бир 3 күндүк издөө болгон. Бүт баягы тревога деп коет баардык солдаттарды көтөрүп издетилген да ошондо да табылбай калган. Орозалы Кочкоров дайынсыз кеткен 4 кыргызстандык жоокердин бири. Согуштук аракеттер учурунда Афганистанда дайынсыз кетип же туткунга түшкөн советтик аскерлер саны расмий маалыматтарда 417 киши деп айтылган. Советтик аскерлер өлкөдөн чыгарылып жатканда бир тобу бошотулган. Бирок азырга чейин ооган жеринде кала берген аскерлердин дайыны чыгып келүүдө. Биз сыртта, жумушта же көчөдө жүргөн кезде да үйдүн ичиндеги тиричилик техниканы башкарууну мүмкүн кылган акылдуу жабдыктар бар. Пайдалуу жактарынан сырткары мунун зыяны дагы бар. Ушул жабдыктар аркылуу кылмышкерлер кибер чабуул жасашы мүмкүн. BBC'nin атайын иликтөөсү. Жарыктандыруу, жылытуу, кофе жасоо. Бүгүнкү күнү анын баарын өзүбүздүн смартфонубуздан аткарсак болот.
Бул үйдө интернетке байланышкан 200-дөн ашуун каражат бар. Бирок алар канчалык коопсуз? Кен Мундра жана анын командасы кибер коопсуздук боюнча адистер. Алар үй ээсинин уруксаты менен башка өлкөдөн туруп, бул үй канчалык деңгээлде хакерлердин чабуулуна туруштук бере аларын текшеришет. Мен Грекияда турган кесиптешим менен сүйлөшүп жатам. Биз акылдуу үйдөгү техникалык каражаттарга чабуул жасоо оңой болгондуктан, биз алардын көпчүлүгүн башкарууга болоорун аныктадык. Эми жарыкты өчүрүп көрөлүбү? Мынакей, мындан да татаалын жасап көрөлүбү? Эми камераны көрө аларыбызды текшерели. Алар камерага хакердик ыкма менен жетип, эми сыртта турган бизди көрө алышты. Кендин айтымында система жетиштүү коопсуз болушу анын акылдуу болуп жасалышында. Бул үйгө кирүүнүн башка дагы жолдору бар. Мындан сырткары Google'дун Chromecast деп аталган каражаты менен да чабуул жасаса болот. Ал аркылуу сиздин экраныңызга каалаган нерсени жөнөтө алабыз. Кен учурда телевизорун башкарууда. Ал өз үнү менен интернет каражатына буйрук бере алат. Alexa, кеч кирди. Бөлмөнүн жарыгы өчсүн. Amazon хакердик чабуул жасалган каражат алдыңкы эместигин айтат. Коопсуздук чаралары көрүлдү. Эми үйүңүздөн ыракта жүргөндө каражатты өчүрүп коюучу жана үн кодун орнотууда көрүлүүчү кошумча коопсуздук чаралары бар. Google'дун айтымында алар Chromecast'ын чабуулдарын алдын алууда өзү кайрадан жаңырып иштей берет. Хакер аркылуу үйгө чабуул жасоо үчүн үйдүн жанында болушу керек, бирок тармактын сыр сөзүн биле албайт. Иликтөө учурунда биз Британия боюнча чабуул жасоого мүмкүн болгон коопсуздук камерасы бар 15,000 үйдү аныктадык. Бул камеранын болгону бир гана түрү. Адамдар бекем сыр сөз катпастан эле ар кандай каражаттарды орнотууда. Ал эми жабдууларды чыгаргандар болсо, өз продукцияларын көпчүлүк учурда кооптуу кылып жазоодо. Адамдарга канча жолу хакердик чабуул жасалып жатканын билүү мүмкүн эмес. Бирок акылдуу техникаларды канчалык көп санда сатып албайлы, коопсуздук маселесине көбүрөөк көңүл бурууну кеңеш беребиз. Жаңылыктан соңунда АКШ'да бир киши каралбай калган үйгө кирип барып, тамеки тартып отурган кезинде ошол үйдүн ичинде чоң жолборс жүргөнүн көрөт. Техастын полициясына чалып, жолборс жөнүндө айтса, полиция жаныбар анын көзүнө көрүнүп жатат деп ойлогон. Андан соң жолборсту үйдүн гаражында кармап турушту. Учурда полиция жолборс ошол жерге кантип барып калганын иликтеп жатат. Жолборс учурда корукта жашап жатыптыр. Сиздер менен мен Эрмек Максутова болдум. Эфирде кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар.